Кандай көйгөй? Ошол анан биздин жанында турган могу эмелер иштебей атат да. Эмнең иштебейт? Принтер керек. Документ жасалып десек, көп нерсе. Принтер керек. Ошо бир принтер алып берейин. Три в одном алып берейинби? Хорошо, бир принтер алып берейин. Дагы эмне керек? Компьютер иштебейт. Иштебейт негизи, полный эле. Комплект керек турбайбы, комплект керек экен да, э? Хорошо, бир комплект алып берейин. Жаңы жылга майрам деп подарок кылайын. Дагы? Балдар материал, оюнчук жана оюнчуктар бар, анан эмелер керек. Хорошо. Бизге ширма керек да. Мындай кылайын. Жанакы массажистиңерге төлөп берейин. Бир компьютер алып берейин. Канча балаң бар? Негизи жазылгандар балдардан 44 бала гана. Негизи барлыгы боюнча канча балаң бар? Ушуну инвалид. Ошо 44 балага жаңы жылдык белек алып берейин. Подарок от меня. Ошол бир сыйра подарок алып берейин, оюнчук алып берейин. Ушул жака алып келип, жаңы жылга чейин балдар алып келип. Жаңы жылга чейин көчөсүңбү тиги зданияга? Чейин көрсөң. Ошо жакында бир 10-15 күн ичинде чечебиз. 8000 сомду сен мага айтасың, эми болсо айтып турасың, ай сайын утап турам. Жакшы болду анда. Ал эми мыйзам чегинде болсо, жана мыйзамдын баарын мен мына бир бала. Мейли.